Бүгін парламенттегі Ата-Журт Кыргызстан фракциясы экономика жана коммерция министри Бакыт Сыдыковдун административдик аймактык реформанын жыйынтыктары боюнча маалыматын укту. Анда айыл аймактардагы ирилештирүү жана шаарларды кеңейтүү боюнча жүргүзүлгөн иштери тууралуу айтылды. Бүгүнкү күндө административдик аймактык реформанын негизинде оптималдаштырылган айыл аймактар жана шаарлар өз ишмердүүлүгүн алып барууда. Ошентип Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыктары менен башталган пилоттук режимдеги административдик аймактык реформа аягына чыгып жатат. Биринчи алгачкы этапы башкычы. Административдик аймактык реформалардын жыйынтыктары Кыргыз Республикасынын айыл аймактарынын жана шаарлардын деңгээлиндеги административдик аймактык бирдиктер жөнүндө Кыргыз Республикасынын 24-жылдын 18-июлундагы 128 даражалуу номери менен бекитилген мыйзамы менен бекитилип, Кыргыз Республикасында айыл аймактарын жана шаарлардын чек аралары аныкталган болчу. Жыйында депутат Камила Талиева Баткен облусундагы реформанын ишке ашырылышын, айыл өкмөттөрүндөгү штаттык бирдиктерди бекитүүдө, айыл аймак башчыларын дайындоодо кыйынчылыктар бар экенине токтолду. Андан сырткары аймактардагы жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында эмгектенген аялдар маселесин көтөрдү. Айыл өкмөт башчылары өздөрүнүн орун басарларын дайындай албай, чече албай отурат бизде. Дагы ушул күнгө чейин же каржысы каралбайт, же тиги себеби белгисиз да. Белгисиз себептен улам айыл өкмөттүн орун басарларынын штаты белгиленбей келүүдө да баксаңчы. Штаты жок, кантип алат алар? Бу жерде мен ошо Баткен облусунун губернаторунун орун басарларын мен мындай карап отурам. Жалаң эркектер да 100%. Эч аялдар жок орун басарлар. Өкмөттүн өкүлү отурасыңар. Аялдардан койгула, мамлекеттик кызматтарга тартылсын. Региондон өссүн да аял, лидер аялдар бар да региондо кантип эле жок болсун. Негизде долбоор катары бизде уже даяр. Мынакей мен атайын, мынакей сиз айткандай мынакей кызматкерлер менен бирге келдим. Бизде баардыгы мынакей бөлүм башчылар, начальник управления айымдар, мынакей сиз мынакей көрүп турасыз, мынакей айымдар, айым жок дейсиз мынакей. Как раз баардыгы. Өз кезегинде депутат Алишер Козыев айыл башчылардын эмгегин контракттык негизде уюштуруу маселесине токтолду. Айыл өкмөттөн баштап район аким, облус жетекчиси, мынау жогорку жетекчиликке чейин биз бул жерде мындай олтурабыз да. Бирок эң негизги көйгөйдү айылдагы көйгөйлөрдү айыл башчылар жүгүрүп атат. Айыл баш. Анан эмне себептен ошол айыл башчылары биз контракттык негизде алышыбыз керек? Аны мамлекеттик кызматкер кылсак болбойбу? Биз айыл башчыларды жанагы муниципалдык кызматкер катарына которуп койсок, аякта квалификационный требования деген бар. Аяктачы. Анан кийин көп бизден айыл башчылар болсо, булар болсо мындай тажрыйбалуу, көптү билгендер, кээ бирлердин мисалычы жашы өтүп кеткен мисалы. Анан кийин ошолордун баардыгын четке чыгарбай, ошолордун баардыгы ушуларды калыш үчүн биз атайын жанагы эмегечи контракттык формага деп буларды которуп койгонбуз. Фракция лидери Бактыбек Сыдыков тиешелүү мамлекеттик органдар элди суга суу менен камсыз кылуу маселесине өзгөчө көңүл бурушу керек экенин белгиледи. Ал эми Таалайбек Масабиров Базар Коргон районундагы бир нече айыл өкмөтүнүн башкы планын иштеп чыгуу зарылдыгын билдирсе, депутат Надира Нарматова реформанын алкагында 221 айыл аймак жоюлганын жана бул боюнча кыскартылган кадрлар көйгөйүнө токтолду. Ушунда ушул кыскартылган кадрлардын бүгүнкү күндөгү тагдыры кандай болду? Ар бир районго барып, согласительный комиссиянын баарын түзүп, кыскартылган кызматкерлер менен баары менен жолугуп, ар биринин тагдырын биз караганбыз. Бул экиге бөлүнөт да. Бир жагы болсо биз буларга кызматтарды таап бергенбиз. Бир жагы, экинчи жагы болсо каалагандарга биз жанагы компенсациянын баардыгын төлөп бергенбиз. Андан сырткары жыйында административдик аймактык реформанын алкагында Бишкек шаарын кеңейтүү боюнча мамкаттоо кызматынын шаардык филиалы жана нотариустардын иши, Ала Бука жана Чаткал райондоруна социалдык объекттерди куруу менен инфраструктураны өнүктүрүү үчүн каражат бөлүү маселелери айтылды. Нурзат Көчөмкулова, Майра Мегабдибилал уулу, Регион, Бишкек.